Абдулла ибн Аббас разияллаху анху ушуга бир мисал дейт да. Бул кичинекей кезинде илим алып, анан айтат, мен бир жолу пайгамбарыбыз дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин дейт, ансарлык бир кишиге айттым дейт. Я фулан, халумма фаланас асхабун наби саллаллаху алейхи ва саллям. Кеттик. Пайгамбарыбыздын сахабалары бар учурунда маселелерди сурап алайлы. Кеттик деп айтсам, ал айтты дейт. Мен айттым, фа иннахум аль-йом касир. Азыр сахабалар көп. Пайгамбарыбыз дүйнөдөн менен коштошуп кетти. Ушулардан бир маселе сурап алайлы десе, ва ажаба лака я ибн Аббас. Ал айтты ошо ансарлык. Эй ибн Аббас, мен сага таң калам эмне? Мен сага таң калам. Эмне адамдар менен сага кайрыла турган убак болуп калат деп атасыңбы деп. Сахабалар толтура сурай турган. Сен сурап алайлы, билип алайлы депчи. Атуран нас яхтажуна илейк деп таңга. Ва финнас Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар азыр көрөтсүң го, толтура эле бар го деп коюптур дагы. Анан Абдулла ибн Аббас айтыптыр, мейли андай болсо тек коюп, а мен уже илимге кете бердим дейт. Барып сурап, жетишип, ар бир нерсени карагандан кийин бир ушундай доор келди дейт. Доор келгенде пайгамбардын сахабалары жаштары өтүп калып, акырын азайып кетти дейт. Кийин ошол учурларда мен илим алып, анан ушундай сабак берип атсам, баягы киши көрүп калды мени дейт. Баягы киши көрүп калып анан кийин айтыптыр мындай депчи. Кана хадал фата aqalu minni. Бул жаш жигит менен акылдуу болуп чыкты шу бала депчи. Мен айтканда барбай койдум эле кап деп кийин өкүнүп калды дейт. Бул сөздү Hazret Hasan ibn Ali razıyallahu anh'ın oğlu var Hasan. Ошол өзүнүн балдары жана Хусейндин балдары чакырып айткан экен. Эй балдарым, эй бир тууганымдын балдары. Иннакум сигару кавмин юшику ан такуну кибара ахарин. Карап тургула. Силер азыр коомдон эң жаш болуп атасыңар. Бирок бир учуру келет, коомдун эң башчысы болуп каласыңар. Жосо башка коомго силер мына ушул жерде азыр отургандар бар. Сиздер азыр ар бириңиздин үйүңүздө туугандарыңыз бар, бала чакаңыз бар, айылда элиңиз бар. Мына жерде илим алсаңыз, ал жерге илимдүүсүз да сиз азыр. Көп адам ал жерге барып жооп бере баштайт. Намаз андай эмес, мындай деп. Туурабы? Мен укканмын Биз суроо бергенибизде алганбыз. Мынаны билгенбиз. Ал Абдулла ибн Масудду тааныйсыңбы? Жок, менен угуп тур. Ал мынандай деп. Аббакырды билесиңби? Жок. Ал мынандай сөзүн айткан деп. Бул адал, бул арам деп. Мына жерде мисалы биз окуучу болсок дагы, айылыбызга барганда мекене мугалимбиз а жерде. Өлө маселелерде. Мен көп балдар бар. Алхамдулилла, өзүнүн классташтары, достору барганда, аны молдо, кадимкиде чоң эле молдо. Бул жерде кичинекей көрүнгөн менен, бул аркасында чоң молдо бул. Анын алдынан эч ким имам който албайт. 10 сүрө билген ушул эле, башка эч ким билбейт. Жо, чын айтам. Бирөөсү болсо билет экен, аттахияты жаттай элекмин дейт. Бул аттахияты да билет. Аркасына тизип алган бардыгын. Кудай рахматы, ажыга барып калдык. Эман атын айтпай эле коеюн, Алла рахматын алсын. Меккеде турабыз, анан кечигип калдык, тияк бияк болуп. Аксакалдар 5-6. Анан аркабызда намаз окуп жүргөн. Ал өзү намаздагы сүрөлөрдү билет экен дагы, 2-3 сүрө билет экен. Калгандар да ажыгылыкка барган, андай билбейт экен да. Geçip kaldı. Yok, mınday karasam, o imamçılık ötü oldu al. Arkasından 5 aksakal. Özü aldı da. Ananı uşalca жүрөң ötü. Mına, elhamdülillah. Gebir üçün mınanday oldu depçe. Anı aytat, sizler jokta biz çoğun ele imamımız deyit. Moldovuz deyit çoğun ele. Oşo sığarında, elhamdülillah, mınal jerde dağı tuğandar aytkanda, fata'allamul ilm, faman lam yasnate minkum ayyarbiyahu ayyahfadahu falyaktub, valyada fi baytihi. Ошончо илим алгыла. Эгерде ким кудурети жетпесе жаттаганга, риваят кылганда, болбойт деле жазып койгула. Жазып коюп деле, бул маселе мындай экен деп айтсаңыз, алхамдулилlah диндин чоң кызматын кылган болосуз. Алланын аманатын, пайгамбарыбыздын аманатын жеткирген болосуз таксыр. Бул чоң улуу, алхамдулилlah, шарафта, бакыт.